Ийгилик, Садыр Абу! Мурун 30 жылдан бери президенттер ушундай болду беле? Бир да президент келген жок. Мына, рахмат, ушунча элге келип, Ийгилик, Садыр Абу! аралап, эл менен сүйлөшүп жүргөнүгө рахмат. Ош базарына келип, э? Рахмат, биз колдойбуз, рахмат, рахмат, рахмат. Өзү эли жери келип атат, рахмат. Баардыгы коркуп, ак үйдөн чыкпай. Алардын арты таза болгон эмес да. Конечно, таза болгон эмес. Биздин президентибиз таза болгондуктан, мына, эл аралап, Ош базарында жүрөт. Президент! Президент! Биякта апа жолугам дейт. Садыр Нуркожоевич! А, мына. Сен эмне эле кыйкырып атасың? Кабыл алып болдубу? Сен ошентип сени апа баардык болуп. Апа, Жардам беребиз, апа. Апа, эмне маселе боюнча кайрылдыңыз? Жардам. Ой, жардам сурап, мына болуп алам, сүйлөбөйт, укпай. Жардам биз анан байланышып калабыз. Президент кабыл алды, э? Төрт баласы бар, ушуга жардам жок. Жардам беребиз, апа. Апа, жардам беребиз. Эчтеке жасабайм, багытым бар. Өлүп калып, жардам беребиз анан. Өлгөндө пенсияга өлөйүн, Садыр Жапаров. Билем деген. Ошентип мен 50гө чыктым. 20 жашымда келгем ушул жерге. Азыр кыдырып жүргөн максатым ошо ККМ боюнча мен сиздердин ой пикириңиздерди билейин деп кыдырып жүрөм. Дордойго бардым, мына азыр биякты кыдырып жүрөм. Көчөдө отурам. Жакшы түшүндүрүү иштерин биздин өкмөт жүргүзө албай калып, ошондон Рахмат, кичине рахмат. токтоп турат азыр. Мына, 8 миллионго чейин чек бар бизде. Силер мисалы азыр патент алып соода кыласыңар, э, айына 1000 сом, 5000 сомго чейин. Ошону 8 миллионго чейин оборотуңар жетпесе, эчтеке албай соода кылгыла деп атам. Ал абдан жакшы да. 8 миллион деген ал Жашоо миллионер. тиричилигиңерди кичине өйдө көтөрөлү. Мен 10 эле миң Жардам сом берем. оборот кылам азыр. 10 000 сом эле. Күнүнө 10 000 сом, э? Ооба. Вот Ошондон видите, оборот кылам. ошондо бир жылда сиздики 8 миллионго жетпейт. Жетпейт. Эгер жетсе, берем. Өз колум менен берем. Макулдугум сегиз менен берем. миллиондон ашса, анан кийин 1%. Бирок эч жерде место жок. Көйгөйлүү маселе ушул. Себеби басып алган. Анан мындан кийинки маселе деле мендей болбосун, муундардын келечеги үчүн мамлекеттештириңизчи. Келечек. Ошол эле. Өтө оор экен, бирок кылып атабыз, оор болсо да. Аракет кылыңыз, биз болобуз артыңызда. Жардам беребиз. 10 жылдан бери жолдош Кыялдын зданиясынан биз алганбыз да договор мененчи мындан 10 жыл мурунда. Эми азыр мынакей эметип салды, бизди печать этип салды, чыккыла деп. Жолдошум өзү экинчи группадан инвалид. Анан Эмнеге чыккыла деп атат? Аренда акыларды төлөбөй атасыңар? Жок, төлөйбүз. Как чыккыла, биз местабызды бөлөккө беребиз дейт. Анткени Кыялдын директору. Анткени Кыялдын директору алмашкан сайын эле биздин ошо кичинекей эмебиз, ошо комок проблема. Карап койчу. Проблема ошол кичинекей комок ал деген бирөө жаса, и то жасалган дачы. Ошол проблема. Жолдошум өзү экинчи группада инвалид. Эгерде арендасын убагында төлөп аткан болсо, Беребиз, эмнеге көрсөтөбүз. чыгарып атат? Сен карап, ФУГИ менен разбираться этип, эжеге жардам берип кой. Ай, мен сиз менен кантип байланышам? Мына, жазат азыр данныйларыбыз. Жазгыла. Базар сайын санден болуп атат да. Анан санден биз мейли санден боло берели десек, сыртта стихийный торговля, азыр төлөбөйт, эчтеке төлөбөгөн деп иштеп атат. Ошого мына мэрге, Айбек. Биз мындай кылайлык. Мына, мен сизге түшүндүрмө берейин. Санденди жаңы жылдын астында биз силерге ыңгайлуу болсун деп туруп 12ге чейин кылдык, туурабы? Бирок азыр көрүп атасыз базардын акыбалын. Эгер биз санденди убагында өз эмесинде өткөрбөсөк, мындан да жаман болот. Мен мейли, мен ана түшүнөм, байкаганда. Мен могу базардын ичин жаап коюп атасыңар да, сыртында стихийный торговля өзү жайнап, биз эми отуруп алып, биздин дагы продуктылар бар, биздин дагы эметип кете турган, бузулуп кете турган нерселер бар да. Ошон үчүн базарды 11ге чейин эле санден кылбайсыңарбы? 3кө чейин санден кылсаң, ошондой кылбайсыңарбы 11де? Азыр инфекцияга байланыштуу мына Жок, вакцинация. инфекцияга иштесеңер, анда баарын жапкыла, базарды таптаза кылып койгула, ачкандарга штраф салгыла. Биз ага каршы эмеспиз. Сей менен мына штрафты салдык. Кечээ күнү мен, понедельник, мен Мен өзүм күндө кыдырганмын. текшерип атам. Мен күндө базар алтынчы күнү ушул жерде текшерип, акимге күндө звонить атам. Аким жокпу, Руслан? Мен. Руслан, мен сага күндө звонить этип атам. Салык деген балага дайындап атасың, туурабы? Эми ушу биздин Мен кечээ күнү келдим. Эми сандендичи жокко чыгарган. Жок, жокко чыгарган болбойт. 3кө чейин үргүзүлсө 11ге чейин, хотя 11ге 12ге чейин чейин болсо. Тазалап коебуз эмне, 11ге он чейин. эки бирге чейин, анан бирден. 12ден кийинки өткөн күнү Бери дагы карачы. киргизип беребиз. Анда өткөндө былай жаңы жылдын астында кылгандай кылайлы. Ошондой кылгыла. Эгер дагы, эгер аны дагы алып кете ала турган Өзүнчө болсо. турат, биз деле. Ким? Силер ошондой кылгылачы, 12ге чейин бүт да. Кылганбыз. Эртең менен таңертең баштасаңар. Эми биздин эң башкы базарда ким аким? Эми экөөңөр тең турасыңар. Стихийный торговля гүлдөп өсүп атат. Сыртта бирөө налог төлөбөйт. Биз килтейген жерге, ошол жерге место го налог төлөйбүз. Бүт баарын биз ошо Ош базардын ичи көтөрүп атабыз. А сырты санден коррупция. Мен ошо бетиңерге эле айтайынчы, мына коррупция, президенттин көзүнчө айтайын, бул коррупция. Милиция жеп атабы, аким жеп атабы? Мен ушуга гана мен 10 жылдан бери кармашып келатам. Милицияны дагы жакында алмаштырдык. Мен мына ГУВДга тапшырма берип, милицияларды алмаштыргам. Алмаштырсаң да, кайда жок болуп атат. Эмеси бар деп. Мында Жумагулов деген, Данияр деген бала иштеди эле, кудай кандай тазалап иштеди эле. Андан кийин бир бала келди, жоош экен, аны вообще эч ким тоготпой калды. Мен ушу атайын чыкпайт элем, ушул Жапаров келет деген үчүн чыктым. Келгенден бери сиз байкап атсаңыз керек, стихия менен тынбай күрөшүп келип атат. Тынбай күрөшкүлө. Мынчалык болгон эмес болчу. Мынчалык болгон эмес. 5-6 айдан бери тытынып келип атат. Карасаң, Ош базарды базы саты карап көрсөң, балекет, Ош базардын бүт тегереги стихийный торговля, ортодо базарда соода жок. Биз налог төлөп атабыз. Санденди жанагыдай түшкө чейин бүткөн. Мен мэрияга да барып атам, акимге да барып атам. Ошондой баштап атасыңар. Ошондой кыл, э, балекетин алайын. Садык Нуркожоевич, прессага бир аз маалымат берип коесузбу? Мен дагы үнүмдү, мен Оштон келдим. Кененирээк. Сиз чыгып алыңыз. Мен чыгып алайын. Өскөн Төрткөл айылынан келдим. Бизде мен 47 жыл болду ушул жерде жашаганыма. Эшек ат менен суу. Суу эмнеге бизге барбайт? Ана Кызылга барган, Шорошатка барган, ортодо бостондо жок. Ушуну бир карап койбойсуңарбы? Ким? Алтынбек. Өзгөндү айтып, өзгөндү. Жазып койчу, өзгөн немени жазып койгула. Мен түшүндүм, Бостон. Контролго алып. Болду, рахмат. Садыр Нургожоевич, мен тазалык боюнча суроом бар. Кете бересиз. Ордуңуз башка жай таппаптыр эми. Кеңирээк жерге барбай. Кеңирээк жерге барасыз, а? Мына биякта жазып албайсыз. Жазып калсаңыз. Биягынан өтүп кетти. Жок, биягы менен кире албайсың, жүр, тиягы менен кирип кетесиз. Өтүп кетели. Эмнеге киргизбейт? Биз бияк ход менен кирели, бияк жаап салды. Ийгилик, жакшы болсун. Кандайсың? Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн азыр ошо президент Садыр Жапаров Ош базарды кыдырып жүрөт. Ал соодагерлер менен жолугуп, ушул кассалык аппарат боюнча түшүндүрүү иштерин жана соодагерлердин оюн сурап билип жатат. Андан тышкары дагы ушул соодагерлердин дагы ар кандай көйгөйлөрүн угуп жооп берүүдө. Ал менен коштоп Бишкек шаарынын мэри жана акимдер коштоп жүрөт аны. Белгилеп кетчү жагдай, президент Садыр Жапаров прессага. Прессанын суроолоруна жооп бербей тургандыгын билдирди. Бирок анткени менен анын маалымат катчысы иш чаранын соңунда атайын пресса үчүн жооп берет деген ишарат кылды бизге. Бир минут эле сүйлөшүп алайынчы, бир эле минут, бир ооз айтып. Айланайын, бактылуу болуп, өмүрүңүз эч ким бир минут эле, бир минут эле. Садыр ага. Эмне сурооңуз бар элеби? Ой, турам, толтурам мен. Беребиз, түз эфирдебиз. 2017ден бери вообще кайрылбаган жерим калган жок. Эмне маселе боюнча? Ия. Чете албайсыңар аны. Жок, прессага айтсаңыз угат да. Коомчулук да билсин да. Азаттык, мазат баарын алган. Жок, айтыңыз азыр мына. Түз эфирдебиз биз. Мына менде чете албайсыңар. Эмне маселе, айтсаңыз? Биз чагылдыралы. Кайрылдым, мону бирөө алып койду азыр. Бул жакта атайын Садыр Жапаровго бир эже кайрылам деп жаңатан бери кыйкырып келатат. Өткөр, өткөр, өткөр. Урматтуу президент! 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 Биякта апа жолугам дейт. Садыр Нуркожоевич! А, мына. Сен эмне эле кыйкырып атасың? Кабыл алып болду. Сен ошол үчүн сени апа баардык болуп. Балдар алып иштеп түшүргөн. Азыр, азыр, азыр. 5-6 жылдан бери мен. Алып койчу, брат. Жок, тартып, жок, тартып атасың эми, брат. Колуң тиги койду. Эженин көйгөйүн. Эжен көйгөй тартып Мен да көйгөй. Пресса, пресса. Жок, биз деле пресса. Мен да өткөрүп айтчы. Толтура иш тартып атпайбы? Жок, түз эфирде болуп Мен чыкты. да өткөрчү, суранчы. Азыр, азыр, азыр. Өткөрчү, өткөрчү. Кичине эле кыйшыйып болсун. Мешитте. Кичине эле Жөнүнө колу менен тартып. Ушул жерден мен тарта бербейсиңби? Ушул жерден тарта берчи. Жок, укпай атпайт. Мен максатымды алып бериш керек үйүндө. Кемел, өткөр. Болду да, кайрасы. Кемел, өткөрчү. Апа, Болду, нормально. Апа, Жардам беребиз, апа. Апа, эмне маселе боюнча кайрылдыңыз? Жардам Ой, жардам сурап, мына болуп алам, сүйлөбөйт, укпайт. Президент кабыл алды, э? Төрт баласы бар, ушуга жардам жок, эч Жардам беребиз, апа. Апа, жардам беребиз. Эчтеке каратабайм, бакытым бар. Жардам өз кабыл алып жардам беребиз ага. Өлгөндө тынчыраак өлөйүн, Садыр Жапаров. Беймаза болбой өлөйүн. Ушу жетип калбасын төрт баласы. Сизди президент кабыл алдыбы? Калган жок, Сизди президент кабыл алдыбы? Алган жок, эч ким кабыл алган жок, түз менен эч ким калган жок. Барбаган жерим калган жок, коомчу көтөрүп жүрөм мына. Каналдардын баарына чыктым, эч ким көңүл бурбайт. Бирөөдөн жакшы угам, бирөөдөн жаман угам, таптаңдап жүрөм. Башка киши кетип. Кабыл алган жок Эч жерде болгон жок. Тартпай эле, апа. Апа, апа. Сизди кабыл алып, сизге байланыш кылабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, бул жерде ыйлап жаткан апа ушул президент Садыр Жапаровго кайрылды. Анын келини жана балдары биринчи топтогу майып.